Google Classroom платформасы атайын окуу үчүн уюштурулган Google'дын пайдалуу сервистерин бириктирет. Платформада сиз өз класстарыңызды же группаларды түзө аласыз. Окуучуларды сабактарга жазууну уюштура аласыз. Окуучулар менен керектүү окуу материалдары менен бөлүшө аласыз. Окуучулар үчүн тапшырмаларды сунуштай аласыз. Окуучулардын тапшырмаларын баалап, алардын прогрессине байкоо жүргүзө аласыз. Окуучулардын баарлашуусун уюштура аласыз. Google класста иштөөгө киришүүдөн мурда окутуучу ар бир группа үчүн курс түзүшү керек. Google-дагы жеке аккаунтту колдонуу менен 13 жаштан жогору ар бир адам курсту түзө алат. Classroom чекит Google чекит.com баракчасына өтүңүз. Саламдашуу барагында улантуу дегенди басыңыз. Жаңы сабакты же курсту түзүү үчүн кошуу значогун басыңыз. Курсту түзүүнү тандаңыз. Жеке аккаунтуңуздан курс түзүү үчүн чымчыкчаны коюңуз жана улантуу баскычын басыңыз. Курстун аталышы, бөлүм, предмет жана аудитория талаачыларын толтуруңуз. Андан кийин түзүү баскычын басыңыз. Сиздин алдыңызда сабактарыңыздын башкы бети ачылат. Баракчаңыздын сүрөтүн алдын ала даярдаган сүрөттү жүктөп алмаштырсаңыз болот. Ал үчүн сүрөттү жүктөө баскычын басыңыз. Компьютерден файлды тандаңыз. Сүрөттү тандап, ачуу баскычын басыңыз. Тандалган сүрөт сиздин баракчаңызга жүктөлөт. Сиз ар бир теманы жаңы жазууну түзүү баскычын басуу менен өз-өзүнчө түзө аласыз. Сабактын аталышын жазыңыз жана тапшырманы кыскача баяндаңыз. Ар кандай ресурстарды тиркөө үчүн кошуу баскычын басыңыз. Мисалы, YouTube'ту тандаңыз. Видео сабакты табыңыз. Ал үчүн видео сабактын аталышын жазыңыз жана издөө баскычын басыңыз. Сабагыңызды тандаңыз жана кошуу баскычын басыңыз. Сиздин баракчаңызда ал сабак пайда болот. Ошондой эле сиз кошуу баскычын басуу менен башка файлдарды да кошо аласыз. Файлды табыңыз жана сиздин сабактарга жүктөңүз. Оң жактан сиз баалоо шкаласын, ошондой эле тапшырманы тапшыруунун мөөнөтүн ырастай аласыз. Андан кийин сактоо баскычын басыңыз. Сиздин баракчаңызда жаңы тапшырма пайда болот. Ошондой эле сиз тести менен тапшырманы киргизип, тестирлөө түрүндө сурамжылоону түзө аласыз. Ар бир суроо үчүн ар кандай жоопторду жаза аласыз. Андан кийин тестирлөөнүн түрлөрүн өз алдынча ырастай аласыз жана жиберүү баскычын басасыз. Сиздин сабакка окуучуларды чакыруу үчүн колдонуучулар функционалдык талаачага өтүңүз. Окуучуларды чакыруу значогун басыңыз. Ар бир окуучунун почтасынын дарегин жазыңыз жана чакыруу баскычын басыңыз. Чакырылган окуучулар курска чакырууну почта аркылуу алышат. Алар ал жакта курска кошулушу керек. Ошондой эле сиз катышуучуларды чакыруу үчүн курстун кодун колдоно аласыз. Ар бир жаңы курска автоматтык түрдө код ыйгарылат. Аны сиз дайыма лентадан карай аласыз. Билдирүү жиберүү үчүн баракчанын жогору жагында колдонуучулар баскычын басыңыз. Бир окуучуга билдирүү жиберүү үчүн анын атынын жанындагы 3 чекити менен значокту басыңыз. Окуучуга кат жиберүү баскычын тандаңыз. Google Classroom уюлдук каражаттарда да колдонууга ыңгайлаштырылган. Сабактардын жүрүшүндө окутуучуларга студенттердин жетишүүчүлүгү жөнүндө аналитикалык отчеттор, ошондой эле сабактардын темалары боюнча статистика дайыма жеткиликтүү.